Анда эмесе, аксакал баса бериңиздер. Балбандарга омин, ат жал жеңил болсун. Жакшы оюн көрсөткүлө. Күчтүүсү жеңсин. Омин, Аллаху акбар. Эки командага тең ийгилик. Жакшы оюн көрсөткүлө, жигиттер. Кербен 1 жана Кербен 2. Биздин колубузда Кербен 1дин тизмеси бар экен, тааныштырып өтөйлү. Биринчи номурда Жумабаев С, 74-жылкы кара атты минген. Экинчи номер Мамадалиев М, 90-жылкы тору атты минген. Үчүнчү номер Эргешов Эрнест, 1995-жылкы улакчыбыз. Минген аргымагы Чаарат. Төртүнчү номер Аскарбек уулу Т, 99-жылкы улакчыбыз. Карагер аттуу аргымакта. Бешинчи номер Мүзүров Бекназ, 99-жылы туулган балбаныбыз. Турат деген аргымакта. Алтынчы номер Султанбеков, 98-жылкы, бул да Туратта оюн көрсөтөт. Жетинчи номер Абдулдабеков, 2003-жылкы, бул Жердат менен оюн талаасына кирген. Сегизинчи номер Мунарбеков, 98-жылкы туулган убакчы, бул дагы Туратты минип топко кирди. Жумабаев Сабыр, 2004-жылкы, Карагер аттуу аргымакта ойнойт. Курбаналиев, 2006-жылкы, минген аты Турат. Бул номер 10 катар санындагы улакчыбыз. 11-номер Боронбаев, 94-жылкы, жетекчиси Рустемов, машыктыруучусу Жумабаев. Ийгилик командаларга, жакшы оюн көрсөтсүн, күчтүүсү жеңсин. Кербен 1 жана Кербен 2 командалары. Кызуу беттеш башталып кетти окшойт. Сары түстө оюн талаасында жүргөн жигиттер Кербен 1 командасы, ак түстөгүлөрү Кербен 2 командасы. Кербен 2 командасынын чабуулу. Ышкырык жаңырды. Оюн талаасына кайтабыз. Оюн чийинден уланат, жекеме жеке. Анекей, Кербен 1 жана Кербен 2 командалары, силерден мыкты оюн күтөбүз, кызыктуу оюн күтөбүз. Жекеме жеке. Кербен 1 жана Кербен 2 курамдары. Үчүнчү номер катар санында Эргешов Эрнест Турат менен оюн көрсөтүп атат. Тилекке каршы Кербен 2 командасынын тизмеси жок. Болор, не болду чекеде? Анда эмесе, жигиттер, оюндун шаңдуу жүргүзгөнгө аракет кылалы, кызыталы. Ушунча көрөрман силердин оюнуңарга көрөрмандык кылып турат, колдоп турат, сүрөп турат. Жакшы оюн тартуулайлы. Кербен 1 жана Кербен 2. Кербен 2нин оюнчусу текеке болгон аракетини байма-бай көрүп атат. Чамасы, Кербен 2нин даярдыгы жакшыбы? Экинчи жуптук аламан талаш экен. Аламан талашка уруксат берилди. Судья тарабынан бул оюнду башкарып аткан тажрыйбалуу калыс, эл аралык даражадагы Кыргызстандын калысы, Жалал Абадтан келген Бактыбек Кудайкулов. Ушул оюн таза болсун деген максатта ошол жактан тажрыйбалуу адисти чакырып келип отурат. Жакшы оюн көрсөткүлө. Кербен 1дин жигиттери командалык оюнду көрсөттү, бирок Кербен 2ге алдырып берди. Айдады Кербен 2нин чабуулу. Жаман неме болду? Жанан бойдон айдаганда жетпей кетти. Бирок Кербен 1дин жигиттери жыгылсак дагы намысты бербейбиз колдон деди окшойт. Текени басып жыгылышты. Кербен 1дин чабуулу. Кербен 1 чабуулда Кербен 1. Аттардын ылдамдыгын карачы, аксынын аргымактарын карачы, аксынын балдарын карачы. Эл жер десе куш канатын какты да, кош келипсиз жер соорусу Аксыга деген жазууну көрдүм эле бир жылы келгенде. Бирок алып коюпсуңар деп видеодо дагы айттым эле. Кайра жазып кое турган экен ошону. Аксы керемет жер, Аксы тарыхый жер. Ортада 2 минуттан 1 минуттан 2 Азыр ушул оюндун биринчи таймы бүтүп, тыныгууга чыкканда Сакура менен Танктын беттешин көрөбүз. Мына ортодо кызыктар тараптар акчалай сыйлык коюп, Сакура менен Танкты беттештирген атат. Мына Сакураныкы. 1 минуттан 2 жол кое беребиз. 1 минут кое беребиз, кайра чаап, кайра кое беребиз. Убакыт карап атасызбы? Убакыт. Убакытты так карап туруң, секундомерди карап туруң. 3 ай болду. 2 1 болду. Кана жигиттер, кызыктуу оюн жүргүзөлү, көрөрмандардын купулуна салалы. Бүгүн мыкты оюнчу бололу. Сакура менен Танкты даярдап тургула, жигиттер. Азыр эки мыктынын беттешин көрөбүз. Ортого 4000 акча коюлду. 1 минуттадан 2 тайм беттешет экен. Жекеме жекенин чебери, Аксынын намысын коргогон аргымактардын тиреши. Кербен 1дин чабуулу жерден алып кеткен. Такымына басып кеткен Кербендин жигиттери, каршылаштары дагы булардын акырына чабуулду жеткирүүсүнө жол коер эмес го дейм. Жерде теке, кайрадан жерге аракет кылабыз, жигиттер. Минута убактыңар. Сакура менен Таң. Сакура жана Таң, майданга келгиле, минута убакыт. 30 секунда. Калдыбы? Сразу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Убакыт, судья. Сакура, Таң, майданга, 2 минута тыныгуу. Сакура менен Таң, майданга келгиле. Мындан кийинкиге даяр болот экен. Экинчи таймда, экинчи беттеш экинчи таймдын алдында турат, жигиттер. Өйдөн өттүм. Неме жок, саятка жүрөт. Экинчи таймга старт берилди. Эсеп сандары өзгөрө элек, ачыла элек. Кана, азыр эми кайсыл команда ачып кетет? Кербен 2нин жигиттери биринчи эле колу жүрүп кеткен. Кербен командасы өзүнүн чабуулу жана акырына жеткирип арды салды. Кербен 2 эсеп санын ачып кетти. Кербен 2нин тилекке каршы колубузда тизмеси жок. Курулуш Кызыл Тебетей Торатжан жигит салды. Өзү жерден алды. Акырынача жалгыз барды. Командасыны мына алдыга сүрөп алды. Номер 7 Адилет. Кербен 2 командасынын оюнчусу Адилет салды. Кайманы аты Тотушка экен. Додуну таанып калдык. Кайрадан Доду алдыбы? Доду, өзүң жарайт окшойсуң, аракет кыл. Кербен 1, Кербен 2 жигиттери. Чындыгында мына оюнуңар экинчи таймда кызып кетти. Кербен 1дин жигиттери жерден илип кеткен. Чабуулду баштап аткан Кербен 1дин жигиттери. Ушул номер 1 дагы өтө мыкты коргоочу экен, бирок чатыштай эле чапташып калат экен улак ачканда бирөөгө. Молодец, өз ишин мыкты аткарган коргоочу десек болот экен. Чабуул туураларды дагы кош такым менен жетип барышты. Бирок коргонуу бөлүгү дагы жетип келип калды окшойт. Мынакей, Кербен 2нин мыкты коргоочусу кетти. Ышкырык жаңырды, оюн талаасына кайтабыз, чейинден улантабыз. Кандай мен напилкаме? Я, напилка бар, алып кетип калды, жок кылдың го. Напилка жок, кайда калды? Сөйлөт кал. Жекеме жеке Кербен 2ден сабыр чыккан экен. Карагер аты менен. Кербен 1 командасы жана Кербен 2 командасынын ортосундагы беттеш 1-0 эсебинде Кербен 2нин жигиттери алдыга озуп чыкты. Экинчи тайм убакыт алдыда бар. Кербен 1дин балдары теңдеп кетүүгө жана ашып кетүүгө да мүмкүнчүлүктөрү бар. Баардык эки командадан тең мыкты оюн күтөбүз, кызыктуу оюнду күтүп калабыз. Жакшы оюн тартуулагыла, жигиттер. Жумабаев Сабыр 2004 жылкы минген аргымагы Карагер. Экинчи жуптук жана номер 3 катар санында Эргешов Эрнест. Алар атайын убакыт өткүзөт. Атайын убакыт. Бул беттеш жекеме-жекеде Кербен 2 командасынын оюнчулары жеңип чыкты дагы, мыкты коргоочунун колуна теке тийип калды. Бул мыкты коргоочу чабуулду кандай улантар экен, мына карап туралычы. Көрүп туралы, убакытты бөлүп туралы. Кетти, жалгыздап гана жеке чыгып, ауттан дагы чыгып кетти окшойт. 5 мүнөт убакыт калды. Негизи эки команданын тең аттары мыкты экен. Ортого да мыкты экен, чабуулга да, защитага да. Азыркы бул беттеште Кербен 2нин аты чындыгында ортону бербей, Кербен 1ди улактыга келтирбей жаткан учур. Шамалсай кызыл туу, кийинки оюнга даярдангыла, убакыт карап коюңуз. 3 минута бар экен убакыт. Шамалды сай кызыл туу. Чек кыла майданга. Шамалды сай кызыл туу. Майданга келгиле. 1-0 эсебинде Кербен 2 командасы алдыда. Экинчи таймдын бүтөрүнө саналуу гана көз ирмемдер бар. Бирок Кербен 1дин мүмкүнчүлүктөрү дагы бар. Себеби улак алып кеткенге, кай казанга салып кеткенге мүмкүнчүлүк бар, убакыт бар. О, салам, оюн кылсаң, о! Мына ушундай кылып атты таптагандарга, үйрөткөндөргө дагы рахмат айтышыбыз керек. Кетти Кербен 2нин чабуулу. Кербен 2нин чабуулу кырда кетип атат. Жерден өзү алган, акырына чейин өзү барган. 2 минута убакыт калган. Дода биринчи Салган улактын автору кайрадан Додунун такымында. Доду бүгүн командасы үчүн ополтоодо эмгек кылган учуру. Минута убакыт бар. Кербен бирдин чабуулу каршы чабуулга чыгып кеткен экен жигиттер. Текени Додунун такымынан жулуп алган Кербен бирдин жигиттери кайрадан Додунун колуна түшпөдүбү? Убакыт аз калды, жигиттер. Секунданы карап коюң. Секундту карап. 40 секундта. 20 секундта. Улуттук спорт. 10 секундта. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Убакыт. Кербен 2 командасын жеңиши менен куттуктайбыз. Кербен 2, Кербен 1 командаларынын ортосунда өткөн беттеште 1-0 эсебинде Кербен 2 командасы жеңип чыкты. Сакуратан, Сакуратан майданга. Минутадан башталат. Биз биякта карап турабыз секундомер менен. Кетти, минутаны басын. Танк жана Сакура беттеши. Каракөл жана Акты. Кимиси мыкты? Колдоп турабыз. Жеңди го, болду. Мына кызыктуу таймаш. Жатып калды Сакура. Ышкырык жаңырды. Колдоп туралы, сүрөп туралы, жигиттер. Мына жана намыска жараган аргымактар. Оюндун 70%ын жүргүзгөн ортонун аттары. Каракөл мыктысы жана Акты мыктысы. Кимиси кыйын? Эй, оюн талаасына кирбегиле, эй. Сакура Танк беттеши. 20 секундта калды. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Биринчи тайм бүттү, 1 минутта. Болду, чыккыла калганың ау. Дагы бир таймы 1 минутта бар. Шамалды Сайкы жолту оюн майдан талаасына. Сакуранын көрмандары, Танктын көрмандары, колдоп туралы. Секундомерди караң, аке. Кое бергенде басат. Бастык. Экинчи тайм. Каракөл Акты беттеши. Сакура жана Танк. Колдоп турабыз, жигиттер, коштоп турабыз. Давай. Мына намыска жараган аргымактар. Бул аргымактарды ушул тапка келтирген таяпкерлер, небир мээнет кеткен бул аттарды бул жерге жеткириш үчүн. Таяпкерлерине дагы даңк, азамат экен. Мына ушундай намыска чабылган аргымактарды таптаган, үйүндө сактаган, эл намысына баптаган таяпкер агаларыбыз бар болсун. Каракөлдүн аргымагы жана Акты аргымагы, Сакура Танк беттеши. Ортодо 4000 сом акча. Уткан алат. Саналуу секундтар калды, аракет кылгыла. Элдин арасында мына ким мыкты? Көрсөтөлү, көрсөтөлү кана жигиттер. 10 секундта. 9, 8, 7, 6, 5, 5,5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Мен да чындыгында көргүм келди ушул оюнду. Жеңүүчүгө приз ким? Кана судьялар, ким жеңди? Сакуранын тайлары сатылат акча. Сакура! Бакыт судья. Кайсылар кымак? Сакура! Акча аргымагы Сакура намыска жарады. Жеңишке жетишти. Келиним мына 4000 сом тордуңду ал. Кылыч. Кылычтай курч болуп жүрө бер, Кылыч. Молодец, намыска жарадың. Күчтүү аргымактарды таптаган, ойноткон Кылычка дагы да. Тайларың өзүң сатып ал. Ак буура менен чыккыла ортодон. Кийинки оюнда беттешесиңер силер. Көзөлтөө Шамалды сай. Оюн талаасына минутадан ойнойсуңар. Качы, атым кадыры. Шамалды сай Көзөлтөө беттеши алдыда көч баштап келаткан Кабыл палбан. Ак бура менен мына кызыл туунун кырандары дагы катарга тизилип, кол алышып, достук беттешин өткөрөбүз деп ниеттенип турат. Аксакалдар, ак батаңыздарды бериңиздер балбандарга омин. Ачал жеңил болсун, мыкты оюн көрсөткүлө. Аллаху акбар. Тез кыймылдагыла. 7 минутадан экен убакыттар. 1 тайм 7 минута, 2 тайм 14 минута. Кийинкилер кимдер экен? Ак жол менен Аксу. Мындан кийинки оюнга дайындалсын. Ак жол Аксу. Ак жол Аксу. Кийинки оюнга. Карим ака, канча оюн болот? Аз эмес чечилген. Аз болот. Кайра эле 6 оюн болот. Аяк барбы? Кайра эле 6 оюн болот. Кетти, биринчи таймга старт берилди да, Кызыл туу жана Шамалды сайдын оюнчулардын беттеши. Шамалды сай. Шамалды сай алып кетти. Биринчи шабуулду ачып көзү жумгуча жерден илип кеткен Шамалды сайдын оюнчусу шамалдай эле делип шабуулун улантууда. Атты башка раутка чыгып кетти. Атты үртүн кыранчы керемет. Шабуул уланууда, Шамалды сайдын шабуулу. Кош такым менен аракет кылды эле, бирок акыркы минуттарда Кызыл туунун жигиттери, Кызыл туунун кызыл көйнөктөрү жетип алды окшойт. Кызыл туу менен Шамалды сайдын ортосунда пеке талашка түшүп, чын түзүлүп кетчүдөй эле болуп атат. Текени үзүп албагыла, жигиттер. Экөө тең мыкты келе. Колдору карышпай кармашып жүргөн врач. Ошол жерден кир, Аваз, ошол жерден кир. Камалды Сай. Ошол жерден кир, Аваз. Кызыл туунун кызыл көйнөкчөн алып кетти. Була айрылып кетти. Аны карабыз, карабыз. Айрылып кетти. Жеттиби? Жок. Казандын түбүнө, кооптуу жерге түшүп калды теке. Силерби? Кайрадан каршы чабуулда Шамалды Сайдын Шамалды учкан жигиттери. Аваз, таркын тоссаң, ey! Шамалды Сайдын мыкты оюнчусу Аваз. Ат ойнотуп аткан Аваз. Шамалды Сай курама командасы. Шамалды Сай ишенген Аваз мырза экен улак. Аваз, кайрадан Аваз. Биде тоспой, жаным эле жүндө. Ана ошону уруп жүрөлү, ана. Кызыл туунун кызыл көйнөкчөндөрү алып кетти улакты. Кайрадан каршы чабуул улантып аткан Кызыл туу командасы. 7 минутадан убакытты карап коюңуз. Убакытты карап коюңуз. Кызыл туунун кызыл көйнөкчөрү жетип калды окшойт. Тайказандын так үстүнө барып калышты, бирок бул жактан Шамалды Сайдын жигиттери дагы мыкты коргонууну көрсөттү. 3 минута убакыт. Биринчи таймдын бүтөрүнө 3 минута убакыт. Кызыл туунун кызыл көйнөкчөндөрү карачы. Намус үчүн ат жалына тырышып керек калын. Жыгылды. Аут. Качан турат го? Ошо балда экен достор. 2 минута калды. 2 минута. Көрүүчүлөр, Шамал Сайдын мыкты ардагер оюнчусу Кабыл Палбанды көрбөй атабыз дейт. Не парад деле көрүнөбү башында дейт. Оюн көрсөтсүн деп күтүп атышат. Ак бура менен алды кызыл туунун жигити. Ак буранын чабуулу. Кызыл туунун кызыл көйнөкчөндөрү. Ак бурада чоң болгону менен өтө ыкчам ат экен. Кайра буруп токтогон караш. Жалгыз келди, бирок аз калды. Акыркы аракеттер ишке ашпай калды. Минута. Кош такым, минута. Судья. Эсеп кылды. Эсеппи судья? Судья. Судья. Салым бар, эсеп. 1-0 эсебинде алдыга чыккан кызыл туунун кызыл формачандары. Убакытты карап коюң. Жарым минута калды. 30 секундта. Кетип калайын. Старт берилди. 20 секундта. Экөөнү бирдей жаап койду мынау жигиттер. Чамалды сайдын коргоочусу мыкты экен. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Сары Челектен келген Тилек Кызыл Туу командасына 1000 сом салым салып атат калгандарына. Ышкырык. Ышкырык жаңырды, жигиттер. Кабыл эке, силер ашып кетипсиңер. Шамалсай, Шамалсай. Шамалсай. Ө, Шамалсай, эмне болду? Минутаңар кетип атат, бирок, жигиттер, минута кетип атат. Секундомер токтотулган жок. Бирөө удаление экен. Кана эми, Кабыл палбан, кереметиңизди көрсөтүң эми, тажрыйбага салың. Жаштар менен тең тайлашың. Алып кеттиби Шамалды сай? Азамат ата экен, караш. Акырына чейин барам деди окшойт. Жигиттер, убакыт кетип атат, тездетели, шашылалы. Шамалды сай, мүмкүнчүлүгүңөр бар. Теңдеп кеткени мүмкүнчүлүк бар. Кайрадан ортону ак буралабы? Сары Челектен келген Тилектин атынан 1000 сом Кызыл Тууга бар. Жекеме жекени Кызыл Туунун кызыл көйнөкчөн жигити ак бура менен жеңип чыкты. Чабуул. Ак бура менен Нурландын чабуулу. Жалгыз барды дагы. Жок, Кабыл палбан ушул жерде иш берди. Эсепти судья. Эсеп салым бар. 2-0 эсеби. Нурлан баштаганды өнөктөштөрү коштоп бүтүрүп коюшту. 2-0 эсебинде Кызыл Туунун кызыл көйнөкчөндөрү ак буранын алганын апарып казанга салганын көрдүк. WhatsApp ушудабы? Убакыттар старт кетти. 4 минута. 4 минута. Ал каякта? Ылдый болбойсуңбу, Бек? Алдын Кызыл Туу. Кызыл Туунун кызыл көйнөкчөндөрү бөлөк экен бирок. Туура эле тайказанга золотой менен Азамат экени. Высший лиганын оюнун көрсөтүп атат бул жигит. Азыр эми азыр Аксу менен эме ойнойт жаңы. Амжат жагы. Каракөл жеңишкен бир партия. Шамалды сай, чабуулда Шамалды сай. Өнөктөштөрү аракет кылган, жардамдашкыла. Жеке колго тийгенде убакыттан пайдалангыла. Аут. 5:40 жаңырды. Кийин команданы айтпа. Сакура менен, Сакура менен Каракөлдүн Таңка деген 4 минут Сакура жеңди. Ак Туу менен Ак Жол кийинки оюнга дайындангыла. Ак Туу, Ак Жол. Ак Туу, Ак Жол кийинки оюн. Ак Туу, Ак Жол. Але ким менен ким азыр? Акжол менен Актуу. Кетсем өткөнөн кумда, кетип өткөнөн кайда улак эме бар го жерде. Төрт болду. Канча мүнөт калды? Сал! 1, 2, 3, 1. Батарейка 1, 2, 3, 1, 5. 2 мүнөт бар дагы. Сакураны сатпай эле болосуз, бияк өтүп атыр. Бекада. 1,5 минутта калды. Микрофон кетти. Сиздин атыңыз эле ойноп коюп атыр аларда. Сакура, Сакура, жол чапкан. Айда. Орман фире аты менен кош бүйрөккө тарата. Каракол Танка менен Танка деген. Бер. Бир деген экөө төртүнчү сайт чыгып эле Сакура жеңип кетти. Тимой. Бардык совсем. Жарым минут калды. Бир жарым. Жарым. Е, микрофонду бериң, жарым минут айтып кол. 40 секунд. Жок, батарейканы таппай атыр. Темир жаңылыш болгон экен, э? Ким алды? 10 секунд калды. Я. Э, не oldu микрофон арау? Судья, Э, микрофон не oldu бирашка? убакыт бүттү. Микрофон жок, убакыт бүттү, судья. Судья, бүттү. Буну калабы? Микрофон жок, Судья. Бара 1 минут бар экен. Канча калып турат? Ала 1 минут бар, 2 секунд өтүп кетет. Судья. Э, судья! Болду, бүттү. Э, бүттү. Улан судья, Бер. Бир. Кайрылгандар ошол, а? Bir. Bir, iki, üç. Ак-Суу жана Ак-Суу жана Ак-Жол командаларынын ортосундагы беттеш. Бизде Ак-Суунун гана тизмеси бар. Тилекке каршы берки команданын тизмеси жок экен. Ак-Жол командасынын оюнчусу өткөрүп берүү мыкты жасалды жана шабуул болгон аракет. Карма, бутта жер. Бутта жер бүттү. Бирок коргонуу бөлүгүнү карачы. Ал адам оюн сунбай 7-номер катар санындагы оюнчунун каруусуну кара, жүрөгүнүн күчүн кара, жүрөгүнүн духун, өзүнүн эркин кара деп Чындыгында колунун күчү менен эле алып калып атат. Канча тысалак топтон ушул жигит. Баардыгы бирден кармап чыкты. Бирок жума албады. Тиштүүгө тан беришти. Эми экөөлөп калды. Ушуларга да бербесе. Жок, дагы да бере элек чындыгында. Чындыгында мыкты жигит экенсиң, номер 7. Үзөңгүгө баспай, такымга баспай, колунун күчү менен алып калды ушул жигит. Команданын баары бирден тартып чыкты. Коштоо экөө да тартып чыкты, бирок кайрадан мынакей шабуулду көрдүңөрбү? Ал кайра! Ак Суу жана Ак Жол командалары. Батыр молодец, Батыр! Эм айда. Ак Суунун чабуулу. Ак Суунун чабуулу. Айда Жанар, айда. Молодец каалайындар, жөлө баары болгулар го буягын. Жанар өзүнүн аты менен уруш керек. Агып кетти адам. Аттын чеберчилигин көрчү. Так жигиттин четинен буйтап кайтып кайра тайгадан көздөй айдаган. Албады. Кудайды. Данчак айда, Данчак. Улак не көп жеңил экен. Батыр, ылдый чабылды. Жерге вообще калтырбай. Ак Суунун чабуулу кайра уланууда, жерден атты жакшы алып атат. Айландырып, буйтап, алып качып, жол издеп, кайрадан түз жалгыз гана бараткан бул Ак Суунун номер 10 катар санындагы оюнчусу Эмилбеков Батырбек өзүнүн сары тор аты менен эсеп санын ачып кетти да. Ак Суу Ак Жолдун ортосундагы беттеште өз командасын мына алдыга сүрөп кетти. Ак Суу, давай, Ак Суу! 2 минута убакыт, 2 минута. Мике, давай, Мике! Мике, давай! Дамбурат, давай, Мике, Ак Суу жана Ак Жол командаларынын ортосундагы беттеш. Эми? Саналуу минуттар калды, жигиттер. Жок, олардын да. Мике, эңкей, давай, мен үйрөткөндөй, Мике! Таштан, Мике! Молодец, Мике! Ак Суу Ак Жол командаларынын ортосундагы беттеш 1-0 эсебинде Ак Суу командасы алдыда. 1 минута убакыт калды. Кезектеги Ак Суунун чабуулу. Салды. Тамай барыш кетти. Эй, жапчы бирден, эй! Бирден жаппайсыңарбы, эй? 15 секунда. 15 секунда. Акуунун чабуулу. Төрү качка сүлүбөт. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Убакыт, судья. Биринчи тайм жыйынтыкталды. 1-0 эсебинде Ак Суу командасы алдыда. Атты чарчата көрбө, атты чарчата көрбө. Экинчи тайм. Ак Жол жана Ак Суу командалары. Молодец, көтөр. Ак Суунун балдары чабуулду кайра баштады. 10-номер катар саны. Токтотуш керек атты. Батырдын аты катып барат. Токтотуш керек атты. Өнөктөштөр, эмеңизди. Бирден жаап койсоң. Кош такым. Жок, эсеп түшпөй калды. Кайрадан аракеттин башынан көргөн атат Ак Суунун оюнчусу. Минген аты да өзүнө төп келген. Чындыгында мыкты күлүптөрдү билген. Болбой муну го негизги. Тоскун булганга карабай оюн көрсөтүп, ойноп качып, буйтап эгесинин өз максатына жетүүсүнө жардамды берип аткан күлүккө дагы рахмат дешибиз керек. Күлүктү күлүк кылган саяпкер дейт, саяпкерине рахмат айталы. Баяманга өтүшүр азыр. Баяманга, баяманга негизи. Баяманга бербейсиң, Батыр. Батыр өзүнүн сары төр аты менен номер 10 катар санында Ак Суу командасынын оюнчусу өткөрүп берүүнү жасады. Батыр кандай аракетти көрөт? Командалашы кандай аракетти көрөт эми мына? Ак Жолдун коргонуу бөлүгү да мыктылап өздөрүнүн атты коер. Сүйлөшкөн тактикасы боюнча оюн жүргүзүп атат, тосуп атат, казанга жеткирбей атат. Ага карабай жулунуп бараткан 6 метр аралыктан асып урган Ак Суу командасынын оюнчусу. Карап койбой болду. Өзүң карап кол. О шериктер түшө койбойбу негизи? Мына ушундай да кыргыздын жигиттери өзүнүн жанын, ден соолугун аябай намыс үчүн ат салышат. Эч нерсе болбойт жигит, кудай кааласа кайра эле азыр оюнга кирет. Казанга жетпейди го деми. Убакыт чозулары. Анда баспай эле коюң, убакыт бүтүп берет. Азыр канча болду? Казанга тийип калды я. Жок, казанга жетпеди. Жетпеди. Тайказандын түбүнөн башталды кайра оюн. Аламан талаш. Ак Сууга өтө ыңгайлуу жаралып турат, алып эле салып койгону. Кайрадан Ак Суунун оюнчулары жерди шыпырып атат Ак Суунун балдары бирок. Жанар, алда командага да жүмпүдүн кармап койгула. Жол болду, өтүп коюш керек. Жол болду, өткөндө азыр, а? Жол болду, барып калды эле. Убакыт кийинки команда Теңдик жана Кызыл Жар 1 оюн талаасына келгиле. Теңдик, Кызыл Жар 1. 3 минута бар. 3 минута. Алда өзүңүн атыңда майыл деп сага берип койду. Ак Суунун жигиттери кайрадан өздөрүнүн мыкты экенин көрсөтүп, бул жекеме да жеңип чыкты. Ак Суунун чабуулу коргонууда. Ак Жол командасы. Азыр Самал Сай 3-тө дошум да? Бля, мындай жерде алмашчылык. Жакшы көрүнөт экен өзү. Полный көрүнөт экен. Наркы өттегилер, наркы өздө отургандар, силерге рахмат деп кызытып атасыңар оюнду. Күйөрмандар, бар болгула, азамат. 2 минута калды. 2 минута. Ак суунун чабуулу уланууда. Карамагыңарда 2 минута бар. Бүгүнкү күндүн мыкты күйөрмандары, наркы кырда отургандар. Калды. Салымдар. Молодец, молодец, молодец. Экинчи улакты жаратып кеткен Ак Суу командасы. Малиге. Бүлүктөрдү алып келип. Ана эле жеңил ураак бергенде ушундай эле. Бүлүктөрдү алып келип. Жеңип кой, моги. Минута канча калды? 28 минутта калды. Ай, ай, ай. Тек бол, Кайрадан Ак Суунун жигиттери. Ак Суунун жигиттери, минута убакыт, минута. Алла кудайды. Азамат экен, карачы. Отко салса күйбөгөн, сууга салса чөкпөгөн кыргызымдын жигиттери бар болгула. Минута калдыбы? 20 секундта. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Время. 2-0 эсебинде. 2-0 эсебинде Ак Суу командасы кезектеги беттешти жеңип чыкты. Ак Суунун күйөрмандарын куттуктайбыз. Наркы кырдагы күйөрмандар, бар болгула, силер бүгүн мыкты күйөрмандык кылып атасыңар. Кызыл Жар бир теңдик. Кызыл Жар бир теңдик оюн талаасына. Старт берилди, биринчи тайм. Кызыл Жар бир жана теңдик командалары. Биринчи улакты көтөрүп кеткен бул Кызыл Жардын оюнчулары. Кумарбек. Кумарбек Кызыл Жардын чабуулун улантып бараткан биринчи улагын жараткан Кызыл Жардын оюнчусу Кумарбек. Өтө кыска аралыкта өз командасын ишенимдүү түрдө алдыга сүрө алган Кумарбек 35 секундта салды биринчи улагын, биринчи голун. Кызыл Жар жана теңдик командалары. Кызыл Жар бир командасы оюндун башында эле өздөрүнүн бир кадам алдыга сурулуп чыгып, оюнун жакшы жүргүзүп баштады. Теңдик кийинки командаларга дагы ийгилик каалайбыз. Кудай кааласа, оюн эми башталды. Баарыны оюн көрсөтөт, талаа чечет. Бөлөгөндүн ортосунда көп. Сени калып койду. Айда, айда, айда. Кызылжардын чабуулу, Кызылжар бирдин чабуулу, экинчи чабуулга бараткан Кызылжардын дырандары. Аксу менен Жакшы оюнда Аксу жеңди азыр. Жол болуңдар. Кызылжардан жулуп кеткен. Кой берчи негизги. Теңдик. Аутка чыгарып. Аут. Чыгарды, аутка чыгарды. Айгелди минген ким тагай экен аты? Айеркин? Кеч алган ушулбу? Ошондо үч группадан бирден чыгабыз эшикке. Ал беркин зон отурганда карап болсо. Уже кызыл туу чыгып кетти да. Мына кашка ким келди? Бардыгы жеңип келип. Чыгып кетти да эки победа. Кызыл туу, Аксу победа. Теңдик жана Кызылжардын оюнчулары. Кызылжардан оюн көрсөткөн, Теңдик командасынан оюн көрсөткөн Марат, Гүлжигит, Алимбек, Куштар, Арген, Абдиназар, Нурдүн, Азирет, Сыймык, Азамат, Кайрат жана Нурболоттор. Кызыл Теңдик командасынын намысын талашып чыккан улакчыларыбыз. Ал эми Кызылжар бир командасын Кызылжар айынын намысын коргоп чыккан Кумар, Шергазы, Темиралы, Курманбек, Жылдыз, Айгелди, Байдылда, Айтегир, Бекболсун, Нур Тилек жана Байелдер. Кызылжар бир командасынын жеңип чыкканын жекеме-жекеде көрдүк, бирок ага тең ата оюн көрсөтүп аткан Теңдик командасы. Я. Аксу. 3 минут убактыңар бар. Номер 1 катар санда оюн көргөзгөн Кызылжардын жигити Бактыбек уулу Кумар. Кой күрөң аргымагы менен. Эме кича жолу жеңди эми азыр. Дагы бир команда 4. Кочкорбаев Курманбек подарка менен өткөрүп берүүнү жасады. Кайрадан кой күрөң. Кумар кой күрөң менен 93 Кумар. Кызылжар бирдин чабуулун улантып бараткан кой күрөң менен Кумар. Акырына жеткирип барды. Тайказандын так үстүндө жана салып кетти. Эсеп 2-1 эсеби. 2-1 эсеби катталды. Минута. Канча бар? 3-0 болду. 2 минута убакыт бар. Теңдик командалары теңдеп кеткен убакыт бар. Теңдикти сүйгөн Теңдик командасы аракет кылгыла. Алдым Теңдик, алдым Теңдиктен теңсиз жигит алып кетти. Ауызға чыгып кетти бирок. Эй, жаш балдар, ат алышкандар качкыла жерден азыр ат чуркап барат. Чык өйдөгө. Жогору чык. Ошол жерде өзү адам көбөйүп кетти го өзү. Убакытты караңыз. 1,5 минута бар экен. Убакытка так болбосок болбойт, жигиттер. Анткени оюнчулардын убактын жеп койбойлу. Калыс болойлу. Туура карап берели. Кайрадан Теңдиктин жигити алды эле. Кызылжар бир командалары орто жолдон алып кетти. 1 минута. Минута. Кербен 1 жана Кызылжар 2 даяр болгула. Кербен 1, Кызылжар 2. Кийинки оюнга даяр. Кербен 1 менен Кызылжар 2де. Биякта тизилип турушат го жолу. Куттал судья болуп алыптыр жана. Спокойно. Жок, Жамар экем жөн эле турбай купай. Ошолор чыгарып таштасаңар. 20 секунда калды. 20 секундда. Көрүнүп атабы? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Биринчи тайм аякталды. 2-0 эсебинде Кызыл Жар 1 командасы алдыда. Улакты, жигиттер, стартка улакты таштайбыз. Экинчи таймга старт берилди. Кызыл Жар жана Теңдик командалары. Алдым, алды. Теңдиктин оюнчуларында кетти теке. Ат ойнойт. Ат ойнотуп аткан Теңдик командасынын оюнчулары, чабуулга аракет кылып аткан Теңдиктин оюнчулары. Алмаштыруу, өткөрүп берүү жасалды. Бирок улакчы өздөрүн эптей албай калды. Экинчи тайм. Бул беттешти жеңип чыккан Теңдиктин оюнчусу жекеме жекени жеңип чыкты жана аркы кырга карай кетти. Аркы беттеги көрөрмандар, силер бар болгула, силер бүгүн мыкты болуп атасыңар. Колдоп тургула. Кыйкырып, коштоп, түрөңгө алып тургула, оюнду силер кызытып атасыңар. Кызыл Жар 1. Кызыл Жар 1 бул беттеште жекеме жекени жеңип чыгып, бирок каршылашына тарттырып ийди текени. Каршы чабуул Теңдик командасынан уланууда. Кой береми, кой бер! Акылдуулугун, баланын мыкты чеберлигин көр. Өтө катуу буйтады. Мессидей буйтайт экен достуктагы. Ышкырык жаңырды. Урматтуу улакчы. Чыгып элек болчу да, чыгып берип аткан жеринечи. Бешөө, бешөө. Балдар сарат наракта эле турат эле. Бирөө удаление. Экөөнү чыгартып атат. Экөө кетти. Муну чыкты деген резко чыга коюш керек экен, керек бул. Удаление Кызыл Жар 1 командасынан. Судьянын угуп эрежеге баш ийип ойногон жигиттерге дагы рахмат айтышыбыз керек. Мына ушундай жигиттерибиз бар экен, көп көрү өнүгө бермекчи. Бирден карап койсоң, гол, гол. Ким деген жигит бул? Арген, Арген деген. Арген. Арген. Жок. А, жок, оны. Билбейбиз, короче. Улакты алган Арген деген бала. Улакты алды. Арген. Чабуулду улантып аткан Теңдик командасынын оюнчулары. Арген, Арген. Арген. Арген жалгыздан чыкты. Даярдан салды. Азамат, керемет көрүнүш. Көз салым. Арген, Теңдик. 2-1 эсеби. Эсеп санын кыскарткан Арген. 2-1 болду. Теңдиктин үмүт шамын жандырган Арген. Дагы бир гол салсаң теңелесиң. Анан кийин булитте кайнай бересиңер. Ага чейин Кызыл Жар 1 командасы дагы жөн турмастыгы маалым. Тең ата, тең тайлашкан оюнду көрүп атабыз. Чындыгында эки команда тең мыкты экен. 3 минутта калды, айтып болду. 3 минута убакыт. Теңдеги 3 минутта убакыт калды. Кызыл Жар 2, Кербен 1, даяр бол. Кызыл Жар 2, Кербен 1. Кетти экинчи. Баягы кайтадан. Ол. Ооба, мына чыгып атабыз аке. 5-20ларга барып калган аке. Барып эле келем. Байыр, Жармаш байыр. Кана эмесе бул ылдамдыкты токтото албай аутка кетишти окшойт жигиттер. Жо, азамат. Алла. Айдады кызылдар бир. Чабуулуну көрчү. Мына өзү кошо кетти. Кетти жалгыз. Жалгыз кызылдардын чабуулу. Бизге коёндай болуп кетти. Жалгыздап бараткан кызылдар бирдин оюнчусу жетип барды жана тербеси менен өзү кошо түштү. Азамат. Карачы, 1,5 минут бар. Биздин бул кыргыздын балдары жанын ойноп айтса намыс дегенде, карачы. Казанга кошо кирип кетип аткан, туруп алып кайта да кат чыгып кетип аткан. 1,5 минут убакыт бар. Бу жерде мени жылып азыр. Эң качып кетип калды. Жана кайткан сөз туура да. Кыргыз атка мингенде кыйкырып жол сүргөндө ар бир кыргыз айланат алып манаска билгенде дегендей биздин жигиттер ат мингенде өзгөрүп келет. Кумар. Кумар. Камчыны карап ат экени кара. 1 минут убакыт калды. Кетти Шөкөр. Жөкөр эле темине аткан экен ала. Минута убакыт. Секундтарды карап коюңуз. Урматтуу убакытты көзөмөлдөп аткан калыс. 30 секундта. 2-1 эсе. 3-1, 3-1, 3-1 эсе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Кызылжар бир командасын жеңиши менен куттуктайбыз. 3-1 эсебинде теңдик Кызылжар беттешин жеңип чыккан Кызылжар командасы болду. Кызылжардын көрөрмандарын куттуктайбыз. 3-1. Судья, туура эмес кетти дейт. Туура эмес оюнчуларды киргизиңиз деп атат. Оюнчулар токтогула. Каракөл акыркы оюн экен. Азыр Кербен 1, Кызылжар 2. Старт берилди. Биринчи тайм 7 минута. Кызылжар 2 жана Кербен 1. Бойко мененби? Бопарикпи? Кербен 1 алып кетти. Кызылжардын жигиттери Нүкү, Курсан, Каныр, Беки, Жандар, Арген, Байзак, Адилет, Мырза, Талгарбек, Эрлан жана Бек Арстандар намысталашып бул майданга Кызылжар айылынын атынан чыккан. Минген аргымактары Көк Мончок, Суркоян, Кашкат, Грейдер, Жаргак, Лупарик, Карагер, Келтору, Гүлсары, Кергашка, Койкүрөң жана Дардаш деген аргымактарды минишкен. Бул оюндан кийин Кош-Төбө жана Кара Камыш даяр болгула. Кийинки оюнга Кош-Төбө, Кара Камыш. Кербен бир командасы Жумабаев, Мамадалиев, Эргешов, Аскарбеков, Мүзүров Бекназар, Султанбеков, Абдулдабеков, Мунарбеков, Жумабаев, Курбаналиев жана Боронбаевдер. Минген аргымактары Карат, Турат, Чарат, Карагер, Турат, Жердат, Турат, Карагерат, кайрадан дагы Турат менен түшкөн. Чык качып кетип аткан Турат дагы ошолордон болсо керек. Кербен 1 командасынын чабуулу Кызыл Жар 2 жана Кербен 1 командаларынын ортосундагы беттеш. Чабуулда Кербендин жигиттери, Кербендин көкбөрүчүлөрү. Оно жаш бала тебелеп кетет экен мен дейин. Тосуп койгула атты. Атты тосуп койгула. Кетип калат бирок эмне. Кармадыбы? Жакшы кармалды окшойт. Дагы качкан. Кече сүйлөшкөндө ушундай эле болот эле го. Өзү бирде башталды. Болду аке. Аныңыз да сатам деп чыгарып атыр го. Майли аке. Мен чыгарып атыр. Кызыл Жар 2 командасы беттешти жеңип чыкты. Дагы өзүнүн чабуулун улантууда. Каршылашынын тайказанына көздөй Кызыл Жар 2 командасынын чабуулу. 3 минут убактыңар бар. Номер 1 Кызыл Жар Нүкө Бактыбек уулу. Мына эми кош. Эми кош, эми майдан. Кошкон эч ким жок. Кошкон эч ким жок. Мынакей эми барсын. Жетип алдым жана. Акыркы минутта 1-0 эсеби катталды. Кызыл Жар 2. Парк менен эмеби? Жанагы жок. Барган боюнча 1-0 да. 1-1. 1-1. 1-0. 1-0 экен. Ошолор 1-0. Мынау байжан чыгат. Көрдүңбү? 2 минутта убакыты калды. 2 минутта. Оюн бүтөрүнө 2 минутта. Кербен 1. Текени алган Кербен 1. Чабуулда Кербендин жигиттери. Чөөкөр атка өткөрүп берүүнү мыктай жасады жана Чөөкөр ат өз багыты менен каршылашынын тайказанын көздөй. Бир нече оюнчуларды буйтап өтүп жетип баратканына күбө болуудабыз. Кандай кылат эми? Акырына жеткиреби? Токтотту. Жалгыздап калды жана калды. Каршылашып кошо салып үрдү. 1-1 эсеби. Мынакей Кербен 1. Кербендин жигиттери дагы мына көрүндү. Чөөкөрдүн кетиши беле эле өзү. Минут. Арген Эңкейдин. Кайрадан Кербендин жигиттери чабуулда. Кайрадан Кербен 1 командасы жерде текени биринчи болуп көтөрүп алды дагы каршылашынын командасына көздөй ат коюп чабуулун улантты. Бирок аутка чыгып кетти окшойт. 30 секунд убактыңар бар. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Убакыт. Текени стартка таштап койгула, жигиттер. Кызылжардын командасына 2000 сом келип түштү Улан менен Темирдин атынан. Кызылжардын жигиттери, улак салсаңар 1000 сомдон 2000 сом бар. Экинчи таймдын биринчи минутасы. Кербен 1 жана Кызылжар 2 командаларынын ортосундагы беттеш. Кызылжар 2 командасынын оюнчусу Шерден Текелиевдин жана чабуулга чыкканы аракетин көрүүдө, бирок Кербендин жигиттери көтөрүлгөн текени каршылаштан жүрүп кетишкен, дагы өздөрү кайрадан каршы чабуулга аракетин көрүп жатышат. Казан алмашкан, ылдыйга айдайсыңар. Кербен 1дин чабуулу кетти мына. Жалгыздап бараткан бул Кербен 1. Саз калды. Кайрадан аракет. Бирок коргонуу бөлүгү дагы, Кызылжар 2 командасы дагы оңой эмес экенин бул майданда бир топ жылдан бери ат ойнотуп келгенин далилдешип, булардын салганына мүмкүнчүлүк бербей жаткан экен. Кайрадан чокер да, эч ким тоготпогон чокер бүгүн көрүндү. Карачы, ыкчамдыгын, шамдагайлыгын карачы. Кайрадан чөкердин үстүндө өзү да чөкер экен да, кыйын. Кайрадан ачылды. Ачылды. 2-1. Кербендин командасы 2-1 эсеби. Чөкер бүгүн намыска жарады. Чөкердин бүгүн башы көтөрүлдү. Мынау жөндөк таластык туугандар турат. Көрүп атасыңарбы биздин чөкерди, туугандар? Адамеке Кербен жана Кызылжар 2 командалары кайрадан улак аракетин көргөн. Кербен 1 командасы Чөкерге бир аз гана жетишпей калды. Чөкер менен алмашуу жасаганы, кайрадан чөкер барды. Экинчи. Кыргыз чар жылкысы деп, булар чындыгында тарыхтан бышык жылкылар. Өзүнө өздөрү тарыхыбызда далилдеп көрсөтө алган. Кайрадан чөкердин чабуулу. Чөкердин чабуулу токтотуп берип урат дагы. Жок, коргонуу бөлүгү. Кербендин жигиттери кыймылдап кетти. Кайрадан Чөкердин айласын таппай атат Кызылжар 2. Кантип токтотобуз деген. Кетти коштолгон. 3 упайды Чөкердин жардамы менен Кербен 1 командасы жаратты. Соскулая дагы. Убакытты соскула. Кана эмесе, Кызыл Жар эки жигиттери. Кызыл Жардын жигиттери, кана эмесе, кыймылдайлы. Убакыт айтып болду. Айтылбайт мындай. Эки салым салганы, эки улам салганы мүмкүнчүлүктөр бар, убакыт бар. Кызыл Жардын жигиттери. Жерден улакталган Кызыл Жар. Кербен командасы. Кербендин колу жүрүп кетти бул оюнда. Жабууча, чык, эмне кирдик поляга? Минута калдыбы? Жок, 2 минут. Токтоп турсузбу? Аутка чыгып кетти деп паузаны басып тур. Туурабы? Аутка чыкканда минутаны басып турсаң токтоп. Айдай эми. Кызыл Жар экинин чабуулу. Чөлкөс чөп эле жармашты кайра. Кызыл Жардын чабуулу уланууда. Кана, Кызыл Жардын жигиттери, командалык оюнду көрсөтөбүз. Командалык оюнду көрсөтөлү. Өткөр пегини жасады да, мынакей командалык оюнду туура жүргүзүп, жолун таап, улагын, оюнун таап, Кызыл Жардын жигиттери дагы кыймылдап калышты экинчи таймда. Кайрадан Нүкө, Азамат! Эсеп санын кыскарткан Нүкө. 3-2 эсеби. Кызыл Жар 2, дагы бар үмүт. 3 мүнөт бар убакыт. Кербен бир командасы, аракет кылгыла. Чөкөрдүн күчүн колдонгула. Минуттаны караң, судья. 2-1, 3-1, 3-2 oldu. Барып кайра келди. Кана эмесе, судьянын ышкырыгын күтөбүз, дагы оюн талаасына киребиз, жигиттер. Кана, аракетти көргөн Чокар, командасы кайрадан чабуулу аткан Кызыл Жар 2. Секундта басып койду, 5 секунд. Башка секундта басып койду. Ошол койду өзү. 2 минут бар. Жана жыгылган Баямандын тебетеби менен камчысы жок экен. 20 секундта калды. Баямандын камчысын, тебетейин тапкандар белгиле. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Оюн бүттү. 3-2 эсебинде Кербен бир командасы жеңип чыкты. Кербен бирден көрөрмандарын куттуктайбыз. Кара камыш менен ким? Биринчи таймга старт берилди. Кара камыш кош төбө оюну. 7 минуттадан 2 тайм. Алды. Алды. Кара камыш жигити. Чабуулда Кара камыш. Чабуулда Кара камыш командасынын чабуулу. Оюндун биринчи минуттары, оюндун алгачкы минуттары, алгачкы чабуулу. Эч ким ойлогон эмес. Алдап коет экен, ал эмес. Баарын алдап коет. Сәл алдырақ. Эмнеге булардан? Булардан кимдер экен? Чакырып коюш керек. Эртең менен Каракөл. Бул оюндан кийин Кербен 2 жана Каракөл даярдансын. Кербен 2, Каракөл кийинки оюн. Аламан көргөндөн сиз жакта бирок аламанды атың болсо көргөндөй болосуз. Жөө болсо көрө аласыз. Жөө болсо Кара Камыш командасы жеке мезекени жеңип чыккан жана чабуулун уланткан Кара Камыш. Онунчу номурдагы Бактыбек уулу Жусу Пегас менен ат ойнотуп аткан Кара Камыш командасынын мүчөсү, оюнчусу Жусу, минген аргымагы Пегас. Кайрадан дагы Кара Камыштын жигиттери кош төбө. Кашка жакшы урат экен. Кайрадан Кара Камыштын жигиттери алып кетти. Текени жерден биринчи жолу эңип кеткен Кара Камыштын жигиттери, бирок кош төбөнүн коргоонусу мыкты. Кош төбө мыкты бекен бол. Кара Камыштын карамагында экен. Кара Камыштын чабуулу акырына жетеби? Кайра кошту, каршы чабуул. Кой бер аттын оозун, ылдамдыкты кош. Жалгыз баратасың. Ай, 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 ай. Шашып калдым. Асылбек менен албады, маған карап кой. О, не моюнга чыгып калган. Дүрдүнбү? Дүрдүн да. Ал аты жакшылап эле сүрүп кетип атты. Абай таппай тамдайм. Эки отурат. Дүрдүнүн аты. Бир жака сүрүп эле кетип атты го. Жакка калган. Жа бул заттар эл кыйкырда чыгарат кетип атат. Көрүнүп калган да. 2 минута, 2 минута карамаңарда. Өзүм атака кылайм. Үйдө эле жүрөт жүрөт азыр. Жүрөтпү же? Жок го. Өзүң көрдүрсөң. Үйдөн эмеспи? Жылдыйдан бери буралабы? Ал деле ошондой болду. Жеке мезекени жеңип чыккан кайрадан Кара Камыштын оюнчусу. Жалгыз баратасың. Жалгыз чабуулга чыккан Кара Камыш. Салынды, эсепке алынды. Эсеп саны ачылды. Кара Камыш 1-0 алдыда. 20-жылар менен ойноду беле? Ооба. Силер утуп койду да? Булютта. Экинчи оюнубуз. 1-2, 1-1. Минута убакыт. Чоң аты жүрөт да болду. Туура эле бир, О, ортодо турат. Ошонусу менен жабып койду экен там. Секундта. 40 секундта калды. Кара Камыш кайрадан чабуулдасын. 30 секундта. Балдар үйрөнүп. Бештиби? 20-жылдар көрдүңбү? Кандай болупсуздар, э? Пегас менен. Бактыбек уулу Жусуп Пегас менен 20 секундта. Аларга өзү чойлук болот экен. 10 секундта. Бул жеңилдик кылат экен ага. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Биринчи тайм жыйынтыкталды. 1-0 эсебинде Кара Камыш командасы биринчи таймда алдыга озуп чыкты. Таймда старт берилди. Кайга кетип калдың? Старт кетти. Абайлап, абайлап жигиттер, ден соолук керек. Кош Төбөнүн карамагына. Кош Төбө. Аут. Аут. Колун көтөр. Ребята, да? Өзү жерден Абайла, этият бол, жигит. Кайрадан ортону алган Кара Камыш. Чабуулга барган Кара Камыш. Бирок Кош Төбө коштоп тартып алып, кайрадан каршы чабуул Кош Төбөнүн жигиттеринде. Жалгыз баратат Кош Төбө. Жеткири бар. Аттын башын кое бер. Жалгызсың, шашпа. Кош Төбөнүн ай. Кайрадан аракетиңди көр, Кош Төбө. Кош такым. Жок, ишке ашпай калды. Кызды көндүр дейт да. Ал Жанагы кызды көндүрсөм, адил керек. Ак суунун жыгылган жигитинен тебетеби жана камчысы түшүп калыптыр. Тапкандар сүйүнчүсү бар, бергиле. Кайрадан салды. Эсеп. Кара Камыш. Кош Төбө. Эсеп санын теңеп кеткен Кош Төбөнүн оюнчусу. Мына команданын деңгээли тең экени. Эки команда тең мыкты экени байкалып калды. Командалар теңелди. Мына эми кызык оюнду көрөбүз. Аракет кылгыла. Убакыт бар. Сураштырып калсай, мына уят болуп калбай деп. Жазган экен деп. Жазган экен. Тааныбайсыңар, сураштырып калса өлдү деген. Кайрадан жаңыдан башталгандай болуп калды жигиттердики. Алды. Кош Төбө кайра алды. Кош Төбөнүн чабуулу. Кош Төбөнүн чабуулу. Жалгыз Темирлан, шашпай бардым. Таза салдым. Эсеп. Кош Төбө алдыда. Кош төбө кошуп кетти, кош төбө өсүп кетти. Кош төбөнүн колу жүрүп кетти. Карагандылыктар, маанай түшүрбөйбүз, аракет кылабыз, убакыт бар. Төбөнү беракат салып болайын. Кирдим о, солам. Жабап. Кайрадан кош төбө. Үчүнчү аракетин алып бараткан жигит кош төбөнү таза жеңишке жетелеген жигит. 3 гол, 3 улакты салган жигит. Батарынан 2 улакты салган жигит. О, туратпы? Микрофондан кел. Бер. Микрофон бер койгула. Микрофон бер өчтөнө. Ойна. О, эми муну түшөт эми. Каракамыш. Каракамыштын чабуулу, Каракамыштын каршы чабуулу. Стоп. 2 минута убакыт калды. 2 минута. Кайрадан Кербен командасы жекеме-жекени жеңип чыгып, өздөрүнүн чабуулун улантууда. Кош төбө, кечиресиздер. Кош төбө командасынын чабуулу. Кош төбөнүн чабуулу, кош төбөнүн коштогон чабуулу. Катарынан коштоп чабуулду улантууда кош төбө. Алмайм жок койду өзү жана баш. Койчу. Же бар беле? Бар эле. Минута убакыт. Минута. Өттү кийди кетти кепка менен. Ана судьяны. Колап карап коюу керек эмне? Атайын чакырткан окшойт. Келбесең болбойт да. Намыска жарайм. Кетти. Каракамыш каршы чабуулда. Убакыт жетеби? Минутаны караңчы, секунданы. Жеткизип кой, жеткизип кой. Каракамыштын каршы чабуулу 3-1 эсеби катталган. Аут. 40 секундта убактыңар бар. Кийинки команда Каракөл Кербен 2 оюн талаасына 20 секундта. Каракөл Кербен 2 10 секундта. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Стоп. Кош төбө командасы жеңишиңер кут болсун. 3-1 эсеби катталды.